Саламатсыздар, урматтуу телегөрүүчүлөр, эфирде Ош Биримдин жаңылыктары. Анал баруучусу мен Абай Нурбашевиков. Алач бул күнү катталган окуялардын кыскача түрмөгүнө назар салыңыздар. Тайырбек Сарпаш филиген кызматынан четтетилди. Өлкөдөгү телеканалдардын эфирдик берүүсүнүн 50% мамлекеттик тилге өткөрүү зарылчылыгы айтылууда. Özgüçe Kırdalılar Ministerliği tarafından açılan atayın hesabına 84 milyon somdan aşkın karjat topladı. Oş şehrinde şair okuçular taymaşı başladı. Kırgız Respublikası'nın Prezidenti Almazbay Atambayev, ülkenin ulutu Kovsuk Mamlekettik Komitetinin Törögasi Abdili Sekizbayevti kabıl aldı. Jolugushuuda mamlekettik başçısının ölködögü azıркы кырдаал жана улуттук коопсуздукту камсыздоо иштери тууралуу маалымат берилди. Ошондой эле Абдили Сегизбаев терроризм жана экстремизм менен күрөшүү чаралары, антитеррордук иш-чаралардын натыйжалуулугун арттыруу боюнча максатында жүргүзүлүп жаткан иштерди жөнүндө айтып берди. Almazbay Atambayev менен УКМКнын төрагасы өлкөнүн жана жарандардын коопсуздугун камсыздоо боюнча иш-чаралар комплексин өркүндөтүү, анын ичинде террордук жана экстремисттик уюмдардын ишмердигин ашкерелөө жана бөгөт коюуга байланышкан иш пландарды талкуулашты. Тайырбек Сарпаш филиген кызматынан четтетилди. Мындай буйрукка премьер-министр Сооронбай Жээнбеков кол койду. Буга Сарпаштын өзүнүн кызматтан убактылуу бошотуу тууралуу өкмөткө жазган арызы себеп болгон. Эске салсак, Максим Бакиевтики деген жердин сатылышына байланыштуу башкы прокуратура Сарпашты иштен алууну премьер-министрге сунуштаган. Өкмөт бул маселе иликтөөдөн кийин чечилерин билдирген. Маалыматка караганда, мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасынын кызматынан бошотуу тууралуу башкы прокуратуранын сунуштамасын кароо боюнча ведомстволор аралык жумушчу комиссиясы Сооронбай Жээнбековдун буйругу менен түзүлгөн. Эми мамлекеттик каттоо кызматынын төрага кызматын убактылуу аткаруу милдети жетекчинин орун басары Күмүшбек Шамкановго жүктөлдү. Жылы 5-сентябрь күнү Ош шаарынын Жапалак айылында эки классташ достор мушташып, аягы бирөөсүнүн өлүмү менен бүткөн. Бул өлүм боюнча Ош шаардык соту ачык сот процессин өткөрүп, ага соттолуучулар жана жабырлануучулардын баары катышты. Эки тараптын пикири угулган соң акыркы өкүм угузуу күнү 20-февралга жылды. Сот отурумунан кабарчы Зарген Нуров кененирээк айтып берет. 2-бөлүмүнүн 10-14 пункттары менен айтты. Кандуу окуя боюнча сот отуруму түштөн кийин башталды. Алгач мамлекеттик айыптоочу окуя кандай болгонун айтып берди. Маалыматка караганда Жапалак айылынын тургуну 1994-жылы туулган Каныбек уулу Бекболот 5-сентябрь күнү түндөсү ичимдик ичип Нурсултан Насиров менен мушташкан. Окуя андан ары күчөп Каныбек уулу Бекболот темир менен Нурсултан Насировдун баш сөөгүнө карай бир нече жолу уруп жиберген. Каттуу соккудан алган жараааттан улам Нурсултан Насиров көз жумган. Кылмыш шериктери болгон Данияр Нуруга деле Мамадали Укбалышев менен биргеликте Ош шаарынын Жапалак айылынын Кең Сай массивиндеги ээн талаага алып барышып, ал жерде Насиров Нурсултандын каза болгон энесин көмүшүп, өзүнүн кылмыш аракеттерин жаап жашырып, андан кийин окуя болгон жерден издерин жашырып келишкен. Сот жараянынын башында негизги айыпталуучу Каныбек уулу Бекболоттун жактоочусу Нурбек Абдуллаев соттон өзүнүн жактоосунда турган соттолуучунун психикалык жактан оорулуу экенин айтып, ал республикалык психикалык ооруканада 2 ай жатып чыкканын билдирди. Бирок ооруканадан оорулуу деген аныктаманы алуу үчүн ишти карап жаткан соттун өтүнүчү гана керек экенин айтып, мындан улам соттук териштирүүнү токтотууну суранды. Булардын психикалык абалын биз билбей туруп соттук териштирүүнү баштоо такыр туура болбой калат. Анткени биз эртең анын буну оорулуу экендиги аныкталып калса биз психикалык жактан оорулуу адамды сураган болуп калабыз. Бул мыйзамга туура келбей калат. Ошон үчүн урматтуу райондук кылуучу сизден Каныбек уулу Бекболоттун үстүнө карата кайталап кошумча психикалык экспертиза дайындап бериңизди. Бул өтүнүчкө жабырлануучунун жактоочулары жана мамлекеттик айыптоочу макул эместигин билдирди. Мындан улам сот өтүнүчтү кабыл алган жок. Андан соң сот териштирүүнү маркумду өлтүрдү деп айыпталып жаткан Каныбек уулу Бекболоттон баштады. Анын айтымында окуя болгон күнү Нурсултан Насиров жаңжалдан соң бычак көтөрүп анын үйүнө барган. Экөө бир нече жолу урушуп, акыры темир менен башка чаап жиберген. Тайлап адам өлтүрүүнүн дагы бир бөлүгү ошол адатта. Аябай мыкаачылык менен деп ошол жерде сен канча жолу эми ага ундарды келтирип мен алып атасың. Бир жолу тээп жыгытып алып анан кээ бирде тээп жыгытканда башы менен тийгенде анан
Ayrama turganda şu temir menen çapkamında, birle jolu çapkam başka kigende. Yanan daşı ötürüp alganın bildin mi je kandай? Ötürüp algan kiyim söylгөн bilip куруп кеттин. Сурагыз бар жерде кирсин бүгүн. Сиз курал сүрөт түшүнө кирсин билем. Эмне үчүн өтүрдүң Нурсултанды? Эмне кылган үчүн өтүрдүң? Болгон жок мен же. Эмне кылган жокмун? Өтүрөм деген оюм болгон жок дейм. Анан эмне үчүн өтүрдүң? Даже атасы деген чапсан. Даже атасы атасы дагы билгенде өлтүргөнүнчү атасы дагы бунун эме атасын дагы жоопко тартышын сурайт. Нурсултан Насировдун өлүмү боюнча сотто анын башка 4 достору да сурак алынды. Алардын баары Канибек уулу Бекболоттун тапшырмасы менен кылмыштын изин жаап жашырганын, тиешелүү укук коргоо органдарына кабарлабай турганын буйруганын айтышты. Бирок оор кылмышты моюндарына албайбыз дешти. Ошондой эле айыптын моюнун аласыңбы деген учурда мен түшүнбөй калдым да, мени алам деп айттыңар ошондо, айткылачы да, үнүңөрдү катуу чыгарып. 97 албайм да. Эмнен аласың? Мен ошо барып баганы албасам 97 албайм. Сот отуруму түштөн кийин болгондуктан процесс 3 саатка созулуп, мыйзам боюнча сот ишин 17:00 токтоткон. Акыркы өкүм угузуу отуруму 20-февраль күнгө жылды. Эске салсак, мындан 2 ай мурда Жапалак айылынын тургуну Нурсултан Насировдун сөөгү Жапалак айылына караштуу Кеңсай массивинен табылган. Анын өлүмүнө шектүү катары маркумдун достору кармалып, Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 97-чи беренеси менен кылмыш иши козголгон. Арген Нуров, Самат Сайдамат уулу, Ош Пирим жаңылыктары. Өлкөдөгү телеканалдардын эфирдик бөлүгүнүн 50% мамлекеттик тилде берилүүсү талап кылынат. Мындай маалымат теле радио берүүлөр жөнүндөгү жаңы мыйзам долбоору коомду ууга коюлган учурда белгилүү болду. Бирок азырынча эфирдин 50% кыргызчалуу үчүн ондогон менчик телеканалдар толук даяр эмес. Аныктан бул үчүн эмне кылуу керек жана жаңы мыйзам долбоорунда дагы кандай өзгөчөлүктөр бар? Гүлмайрам Рахманбердиева кызып көрдү. Жогорку кеңеш депутаттары менен Маданият, маалымат жана туризм министрлиги тарабынан көрсөтүлгөн мыйзам долбоорундагы негизги талашуу жалпы эфир менен өздүк контенттин 50% мамлекеттик тилде болуусу керектиги менен чет элдик каналдарга жария берүү укугу. Дастан Бекешев менен Наталья Никитенко тарабынан демилгеленген мыйзам долбоорундагы негизги өзгөчөлүк дал ушул мамлекеттик тилди өнүктүрүү үчүн багытталган. Же телеканалдардын эфиринин 50% кыргызчалоого этабы менен өтүү керектиги боюнча сунуш киргизилген. Ошону менен бирге өлкөдөгү продакшн студиялардын өнүгүүсүнө да ыңгайлуу шарт жаралмак. Мындай демилге кыргыз тилин өнүктүрүү үчүн мыкты болгон менен бир канча менчик телеканалдардын азырынча колунан келбеген иш. Биринчиден баардык эле телеканалдар ушул мамлекеттик тилдеги жеке контентти көбөйтүүгө өздөрү кызыктар. Бирок ал үчүн көптөгөн ресурс керек, ага көп телеканалдардын, жеке телеканалдардын мүмкүнчүлүктөрү жетпейт да. Анткени өзүңөр билесиңер, 2 жылдан бери мына санарипке өтүү менен алектенип жүрүшөт. Анын үстүнө ага дагы көптөгөн каражаттарды сарпташты жеке телеканалдар. Ансыз да соңку 2 жылдан бери санариптик берүүгө өтүү үчүн телеканалдар чоң эле каржы сарптап жаткандары чындык. Ал үчүн да тиешелүү техникалык жаңы каражаттарды сатып алуу компаниялар үчүн бир топ чыгашаларды алып келди. Эфирдин 50% камсыз кылчу ар кандай кинофилмдерди дароо кыргызчалоо мүмкүн эмес. Мүмкүнчүлүк азыр жеке каналдарда эмес, мамлекеттик телеканалдарда деле ошол ар бир фильмди, ар бир телесериалды кыргызчага которуп дубляж кылып бергени мүмкүнчүлүк жок да. Жеке каналдарда дагы жок андай мүмкүнчүлүк. Анткени аны профессионалдуу дубляж кылыш үчүн атайын актерлор керек. Аны жөндөн жөн эле көчөдөгү эле адамдар же ошол журналисттер өздөрү дубляж кыла албайт. Ага карабай бул мыйзам долбоорун этап-этап менен бир канча убакытта кабыл алса болот. Буга ар бир эле телеканал жетекчилиги ыраазы. Бирок аларды ойлонтуп жаткан дагы бир жагдай бар. Ал чет элдик телеканалдардын Кыргызстанга тартылып берилүүсү үчүн жылына төгүлүүчү 50 миллион сом каражатты өздөрү ушул жарнак жарнамалардын негизинде толтурса болот эле деген. Өлкөдөгү жарнак жарнамалардын ОРТ менен РТР телеканалдарына берилүүсү жарнама рыногунда жергиликтүү телеканалдардын капчыгына 20% жоготу алып келерин адистер билдирет. Кыргызстан үчүн бул чоң минус болот, себеп дегенде ар бир каналдарыбызда көп адамдар иштейт, ушул жарнаманын аркасынан адамдар акча таап атат, жарнаманын аркасынан ушул телеканалдарга түшүм келип, элибиз дагы кичине иштеп, элге колуна иш түшүп атат да. Эгер чет өлкөгө, мисалы чет өлкөнүн рекламасы, жарнамасы кымбат болот, чем биздин жергиликтүү каналга караганда. Биздики элге жардам катары болгондун эсебинен биз элдин
даржасына жараша жарнамалык маалыматтарды алабыз, рекламаларды алабыз да бизчи. Мындай эки ача пикирди жараткан мыйзам долбоору азырынча колдоо таба элек. Учурда эл өкүлдөрү медиа кызматкерлери менен биргеликте талкуу жүргүзүүдө. Гүлмайра Рахманбердиева, Кудайберди Дыйканов, Ош Берим жаңылыктары. Ош шаардык бюджети социалдык тармактарга кандай бөлүштүрүлөт? Бүгүн шаардык кеңеш депутаттары дал ушул маселени кароого топтолушту. Алгач эле өткөн жылдагы жыйынтыкка салыштырылып, быйылкы бюджети кароо максатында өткөн жылда шаар казынасынан бөлүнгөн каражаттарды билим берүү, маданий чөйрөдөгү спорттук мекемелердин баары кайда жумшагандыгы боюнча маалыматтарды беришти. Былтыркы караганда быйылкы бюджеттин 205 миллион сомго аз болуп жаткандыгына байланыштуу акчаны үнөмдүү бөлүштүрүү үчүн мекеме жетекчилерине ар тараптуу суроолор менен сунуштар, пикирлер айтылды. Ага ылайык айрым жетекчилердин отчеттери алынбай кийинкиге калтырылды. Эскерте кетсек, 2016 жылы шаар бюджети 1 миллиард 34 миллион сомдон ашым болсо, быйыл 754 миллион сомго чейин бекитилүүсү күтүлүүдө. Андан негизгиси ушул социалдык мекеме ишканалар, социалдык маданий ишканалар алардын бюджети каралат. Аябай мына депутаттар дагы айтып атат, коомчулук дагы айтып атат, ушул күндө бюджеттин ушул талкуулоо биринчи жолу мындай ар бири бирден талкууланып негизгилерине басым жасалып, биздин депутаттарыбыз дагы ушул элдин көйгөйлөрүн, социалдык көйгөйлөрдү жакшылап карап берүү максат болуп атышат. Түштүк Кыргызстанда биринчи жолу Ош мамлекеттик университетинде дата борбору ачылды. Бул борбордун ишке киришүүсү менен Ош мамлекеттик университетинин окуу процесси жаңы сапаттык деңгээлге көтөрүлөт. Мындагылардын айтымында долбоорду ишке ашыруу үчүн 6 айга чукул убакыт талап кылынып, чет өлкөлөрдөн алынып келинген сервердик жабдыктар менен жабдылды. Окуу жайдын ректору Каныбек Исаков билдиргендей, бул сервердик жабдыктар глобалдык интернет тармагына жана университеттин бардык структуралык бөлүмдөрүндөгү локалдык тармактар менен була оптикалык байланыш кабелдеринин жардамында туташтырылган. Эске салса, Ош муну бүтүп кеткен 150 миң студенттин маалыматы да дал ушул борбордо жайгашкан. Дүйнөнүн кайсы гана бурчунда болбосун, каалоочулар маалымат борборуна кирип, окуу жайга байланыштуу маалыматтын бардык түрүн тапса болот. Биздин минималдуу эле бул жердеги процессорубуз 64 ядродон турат. Оперативдик памяти эле 768 гигабайт. Өзүнүн винчестердик жана сактоо аянтчасы 148 терабайт. Өтө чоң. Мурун болушу 2 терабайт менен ушундай апкадет жүргөнбүз да, ушул маселени пайдаланыпчы. Бул өтө оор болчу биз үчүн. Аны утуру сакташ керек, утуру кайра басынан издеш керек. Кыйынчылыктар болчу. Эки миң он жетинчи жылы 13 февраль карата Кыргыз Республикасына өзгөчө кырлаалар министрлигинин учак кыйроосунан жабыркагандарга жана каза болгондордун жакындарына жардам берүү үчүн ачкан атайын эсебине 84 654 000 сом түштү. Бул тууралуу УКМдин маалымат кызматы билдирди. Атайын эсеби ачык. Бардык калоочу жеке жана юридикалык жактар атайын эсепке сом, рубль, теңге, доллар, евро жана юань жана башка валютада акча каражаттарын которсо болот. Эскерте кетсек, 16 январда саат 7:17 Боинг 747-400 самолету Бишкектин жанындагы дача суу айылына кулаган. 23 үй талкаланып, 39 адам каза тапкан. Ош шаарынын тургуну Гүлзада Сагынбаева жардамга муктаж, анткени сол бутунун сөөктөрү чирип, рак илдетине чалдыккан. Андыктан дарыгерлер операциядан бир ай өткөн соң химиялык дарыланууну кабыл алууну сунушташкан. Бүгүн Прим фондунун колдоосу менен Ош Прим телеканалынын жүрөктөн жүрөккө акциясы андан кабар алды. Теманы кесиптешим Сымбат Абдакимова улантат. Дениң суу. Алты саның аман турса, жашоонун чыныгы бакыт экенин сезүүгө болот. Ош шаарынын тургуну Гүлзада Сагынбаева дал ушундай бакытка зар. Карманыбыз оорун убагында дарылатпай, натыйжада илдет өтүшүп, сол бутун балдакка алмаштырган. Айтымында кош бойлуу кезинде айылда жүргөндө бутун торпок тебелеп кеткен. Арадан 2 жыл өткөндөн кийин буту шишип, оорусу байкалган. Ал убакта Орусияда иштеп жүрүп, Кыргызстанга келгенде гана рентгенден сөөгү чирип кеткендигин билген. Ошондон тартып сөөгү чирип, оорусу ракка айланып кеткен. 4 жылдан бери бул оору менен алышып келет. Врач да айтты, Кыргызстанда үчүнчүсү, төртүнчүсү сеники болуп чыкты мындай анализ деп ошентти. Дегенденден кийин эч нерсеге ыраазы болбодум. Анан мына операцияга дагы ыраазы болбой аткан болчумун. Анан кийин ата энем ойлоп, 4 жылдан бери ата энем кыйналат. Ата энемди ойлоп анан ыраазы болдум, болбосом ыраазы болбойт элем. Жашагым келбей калды эле уже. Анан кийин ата энемди ойлоп ыраазы болдум. 4 жылдан бери ушулар кыйналышат. Yeah.
Өткөн жылдын июнь айында болгон операциядан кийин балдактын жардамы менен басууда. Акыркы жолу октябрь айында операция болгон. Дарыгерлер операциядан соң бир ай аралыгында химиялык дарылоону кабыл алуусун айтышкан. Бирок каражаттын жоктугунан 2 айдан ашса да эч кандай химиялык дарылануудан өтө элек. Сагынбаеванын айтымында бир жолку химиялык дарылоого 80 миң сом керектелет. Бирок ал сумманы табууга Сагынбаеванын мүмкүнчүлүгү жок. Мен мындай болумду ойлогон эмесмин, ошо өзүм медицинский немени бүткөнмүн, дипломум бар. Бирок иштебедим ушу бутумун айынан. Жакшы бирөөнүн кызы эле мен, бирок азат энимде да кичине кыйналып атышат. Дайым эле ошолор карайт, ошо аны ушу элдер ушу кайрымдуулук кылып жардам берип келсе жакшы болот эле. Ошо эч ким мындай болбосун, эч ким мындай оорубасын эми. Айдай кыз элем ушундай айып болуп калды. Мен буну мен атайын Кудайдан сурап алган жерим жок. Кудайдын берген менетикин. Менети деп эле олтурам. Ушу ата энем эле кыйын, ата энем карайт канча жылдан бери. Ата энеме рахмат, ошолор постоянно эме кылып дары дармегимди алышып, ошолор больницага жаткырып. Гүлзада Сагынбаевага жардам берип каралашкан ата энеси жана бир туугандары. Бейтапты дарылоону да жакындары өз мойнуна алышкан. Себеби майыптыгын алган 1500 сому эч нерсеге жетпейт. Андыктан бул айымдын кайрылуусун Примо фондунун колдоосу менен жүрүп жаткан жүрөктөн жүрөккө акциясы көз жазымда калтырган жок. Премиум фондуна чоң рахмат, чоң ыраазычылыгымды билдирип кетемин. Ушинтип элдерге жардам берип, муктаж болгон немелердин көбүнүн эмесин аткарып, жардам бергенине Алла ыраазы болсун. Мындай кайрымдуу кыла турган адамдар да кайрылып жардам кылып кетсе жакшы болот эле эми. Өздөрүнүн жардамын аябай бизге окшогондорго жардам берсе аябай ыраазычылык билдирет элек ошондой адамдарга, ошондой инсандар көп болсун. Оору мындан ары ырбап кетпеши үчүн Сагынбаева сөзсүз түрдө 7 жолу химиялык дарылануудан өтүүсү керек. Акыркы маалымат боюнча Гүлзада Сагынбаевага дагы бир операция кылынуусу зарыл. Бирок каражат жетишпегендиктен кайрымдуу инсандардын жардамына муктаж. Андыктан жардам берүүнү каалагандар болсо 0773-73-42-41 номерине байланышып, же болбосо экрандагы банктык эсепке акча которсоңуздар болот. Сымбат Абдакимова, Шахрух Иминжанов, Ош Бирим жаңылыктары. 2016 жылдын алдыңкы жаштары аныкталды. Аталган саамалык Ош облустук администрациясында өткөрүлдү. Анда райондордон мыкты деп тандалган жаш кадрлар 10 номинация боюнча сыйланышты. Иш-чара Кыргыз Республикасынын Жаштар иштери Дене тарбия жана спорт агенттигинин 2006 жылдагы буйругунун негизинде уюштурулган. Алгач райондон сунушталып келген жаш кадрлар өкмөттүн Ош облусундагы ыйгармыктуу өкүлдөрү тарабынан түзүлгөн комиссиянын кароосунан өткөн. Алдыңкы деп тандалган жаштардын катарын Ош Бирим телеканалынын журналисти Марат Акимбек уулу да 2016 жылдын мыкты жаш журналисти номинациясы менен толуктады. Мында бир гана спорт жаатындагы эмес, бардык тармактардын алдыңкы жаштары сый жаш адистерибиз, биздин жаштарыбыз келечекте буюрса ушул Кыргыз Республикасынын бардык тармактарында иштеп өздөрүнүн аркасынан өсүп келе жаткан жаш муундарга да өздөрүн өрнөк болуп өздөрүнүн кылган иштерин бардыгын ушу жаштарга үлгү болот деп эсептейбиз. Ош шаарында шайыр окуучулар таймашы башталды. Жапалак айылдык аймагынын окуучулары тарабынан көп жылдан бери алгачкы жолу шайыр окуучулардын клубу кайрадан уюштурулуп, ага 6 мектептин өкүлдөрү катышты. Сынак Ош шаардык кеңеш тарабынан демилгеленип, 4 баскычтан туруп, өспүрүмдөрдүн интеллектуалдык деңгээлине, шайырдык жана тапкычтыгына басым жасалды. Шайыр окуучулар конкурсу мындан ары шаардын бардык мектептеринде уюштурулуп, жаштар аралык ынтымакты чыңдоого чоң түрткү берерин демилгечилер белгилейт. Эң негизги максат бүгүнкү күндө жаштар ар кандай социалдык тармактарда интернет түйүндөрүндө кээ бир айрым бир мындай терс маанидеги ушулар болуп ушуларды биз алаксытып бир балдарды келечекте жакшы тарбия болуп бири менен баягы мен жогоруда айткандай бекемдик достук күчөсүн деп атайын уюштуруп жатабыз. Бул эми кудай буюрса шаарда иш чаранын башталышы келечекте дагы бир чоң биздин ой максаттар бар ушул багытта. Кыз адеби кымбат мындай талаштагы иш чара Ош мамлекеттик социалдык университетинде 300 чукул кыздын катышуусунда болуп өттү. Анда бүгүнкү күндө коомубузда кыздардын катышуусунда терс көрүнүштөр көп катталып жаткандыгы тууралуу маалымат берилди. Жыйындын катышуучулары интернет булактарына жарыяланып коомдун кызы талкасына жем таштаган айрым кыз келиндердин жүрүм турумдарын сынга алышты. Мына ушундай терс көрүнүштөргө кириптер болуп калбоо үчүн кыздарга атайын кеңеш берүүгө адистер чакырылган. Алардын айтымдарында тарбия башлатуу үйдөн болгону менен айрым учурда өзүн алып жүрүүсүнө жаштардын чөйрөсүнүн таасири чоң. Азыр бүгүнкү күндө батыш цивилизациясы деп эле баардык кыздар ошол батыштын артынан кууп мындайча айтканда туура эмес кийинүү стилди туура эмес тандап алышты десем болот.
Ошо кандайдыр бир салым кошуу максатында биз да ушул иш-чараны өткөрүп келебиз. Негизги эле тема бул жерде кыздар өзүн кандай алып жүрөт деген темада болгондуктан, мен өзүмдү кандай алып жүрүштү, көчөдө кандай жүргөндү, анан кандай кийинип, кандай басып турганды үйрөндүм деп айтсам болот да. Ошол менен катар эле менден башка да бул жакта кыздар көп болгондуктан алар да өзүнө ошол керектүү маалыматтарды алып, билбегенин билип үйрөндү деп айтсам жаңылышпаймын. Сиздер Ош Прим жаңылыктарын көрүңүздөр, кезекте ММК демине кеп жана абырой улантат. Саламатта калыңыздар.